Өзүнчө кырсыктан тышкары жакшы иштеп, ойноп, мына, кудай буюрса, азыр тоңдуктар менен ойноп атабыз, кудай буюрса, футбол, волейбол баары. Бул спорттук таймаш өтүп жаткан жерде айыл аралык каттамдарды жандандыруу жеке эле спорт тармагында эмес, маданият, билим жаатында өнүгүүлөргө, кемчиликтерге да зор көңүл буруу менен заман агымына шайкеш иштерди жасоого шыктанып турушат. Бүгүнкү күндө Ысык-Көл районунан 50гө жакын спорт чеберлери келип, өз күчтөрүн сынап атат. Уюштуруу өтө мыкты деңгээлде уюштурулган. Мындан кийинки, кудай буюрса, иш чаралар дагы ынтымак үчүн кийинки Кыргыз Республикасынын республикадагы областтар арасында чогулушка даярдык деп эсептейбиз. Көпчүлүк жаштар, айыл аксакалдары, аялдар кеңештери өңдүү коомдук уюмдар менен иш алып барууга ык алып калышты. Демөөрчүлүк кылып, өздөрүнүн аймактарынын өнүгүп өсүшүнө да салым кошуп, жок деп жогору жакты карабай, өз алдынча иш алып барууну көздөгөндөр арбып барат. Улуу кичүү дебей, жабыла жүк көтөрүп иштөө ийгиликтин негизи болуп отурат. Гүлжан Кыдыралиева, Данияр Акунов, Илич Касейинов, Тоң районунан.